Кыргызстандын бардык эле аймактарында, анын ичинде Жалал Абад облусунда да балдарын эмдөөдөн өткөрүүдөн баш тарткан ата-энелердин саны өсүүдө. Учурда облустагы эмдөөдөн өтүшү зарыл болгон балдардын 55%-на гана эмдөө жасалды. Дарыгерлердин берген маалыматына таянсак, өткөн жылы 697 адам эмдөөдөн баш тарткан болсо, үстүздөгү жылдын 9 айында эле бул көрсөткүч 800дөн ашты. Караманча баш тарткандар бар. Караманча баш тарткандардын себептерин карап отурсак, бирөөсү диний көз караш менен. Алар айтат, биздин вакциналардын арасында халал эмес заттар бар экен, арам заттар бар экен дешет. Бирок алардын айтканына мен эмне деп айткым келет. Биздин вакциналардын арасында андай арам заттар жок. Адамдар эмдөөдөн түрдүү себептер менен баш тартышат. Алардын ичинен 80% диний көз караштардан улам, тагыраагы вакцинаны адал деп эсептөгөндүктен балдарына ийне сайдырышпайт. Андай ата-энелер журналисттер менен деле бул темада сүйлөшүүнү жактыра беришпейт. Ал эми дин өкүлдөрү мусулманчылыкта эмдөөгө каршылык жок экенин айтып келишет. Фатвада бул эмдөөгө азыр бүгүнкү күндө көз караш ар түрдүү болгондугуна байланыштуу шариаттын негизинде эгер эмдөөдөгү ошол вакцинанын курамында адамдын ден соолугуна зыян тийгизбей турган жана анда тыюу салынган заттар аралашпаган болсо жана анда арам нерселер аралашпаган болсо бул нерсеге, бул вакцинага эч кандай шариатта каршылык жок. Бул вакцинаны алса болот. Ушул тапта Жалал Абад облусунда сасык тумоого каршы да калк арасында массалык эмдөө жүрүп жатат. Ал үчүн облуска 160 миңге чукул вакцина алып келинген. Деген менен адистер коронавирустан кооптонуп, вакцинадан баш тарткандар арбын болуп жатканын айтууда. Адистердин берген маалыматына таянсак, бир аптада 30 миңдей адам эмдөөдөн өттү. Бул өнөктүк жыл жаңырганга чейин улантылат. Быйыл 810 эмдөөдөн баш тарткандар ошондо 113кө көбөйүп атат. Бирок бул жерде баш тарткандардан дагы анан азыр бизде мындай болуп атпайбы? Коронавирус оорусуна байланыштуу биз эгер барсак, барып эмдөөгө барсак, балким оору жуктуруп алабызбы деген коркунуч дагы бар болуп атат да. Ошон үчүн биз ошол иштерди түшүндүрүүгө колго алганыбыз ошондон. Адистер эмделбеген адам өзү гана оорубастан башкаларга да дарт жуктурарын белгилешет. Мындан улам эмдөөлөрдүн пайдасы жана вакцинанын курамы туурасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп турат. Ага карабай жыл сайын эмдөөнү эп көрбөгөндөр өсүп барууда. Өлкөдө жарандарды акысыз эмдөөдөн өткөрүү үчүн жыл сайын казынадан 85 миллион сомдой каражат бөлүнөт. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун эсебинде алдын ала жүргүзүлгөн эмдөө жылына 3 миллионго чейинки адамдын өмүрүн сактап калат. Калбек Учунбайұлы, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облысы.